Ошто ыктыярчылар ооруган аялдын өмүрү менен күрөшүп жаткандагы видео чыкты. Ош облусунда ыктыярчылар аял кишинин өмүрүн сактап калган видео тасма жарыяланды. Бейтап коронавирус менен күрөшүп катуу ооруп калганда ага ыктыярчы балдар жардамга келгенин көзүнө жаш алып айтып берди. Ыктыярчылар бир тууганым кылбаган жакшылыкты кылып, кычкылтегин үйгө көтөрүп келишип, өмүрүмдү сактап калышты. 4-кабаттан бери жонуна көтөрүп түшкөндөрүн өзүм билбейм, бирок кошуналарым айтышты. Ушул балдардан Аллах ыраазы болсун, бул жаман илдетти душманыма дагы каалабайм деп көз жашын төктү Бейтап. Булак Элдик медиа. Жалал Абадда 100дөн ашуун ата-эне ымыркайларын эмдетүүдөн баш тартышты. Жалал Абад облусунун Каракөл шаарында 136 ата-эне баласы төрөлгөндө алуучу пландык эмдөөдөн баш тартышкан. Бул тууралуу шаардык ооруканалардын алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун билдиришти. Быйыл соңку 6 айда 136 ымыркайга пландык эмдөө жасалган эмес. Алардын ата-энелеринин көбү диний көз караштагы, айрымдары башка жагдайлардан улам эмдөөдөн баш тартышкан. Ата-энелер менен тиешелүү кызматкерлер иш алып барган, бирок алар макул болушкан эмес. Булак Турмуш KG. Ноокатта 18 жаштагы баланын сөөгү табылды. Ош облусуна караштуу Ноокат районундагы Бел Кайрагач айыл аймагынын Найман каналына чөгүп кеткен баланын сөөгү табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Найман каналына 2002-жылы тоолган бала чөгүп кеткендиги тууралуу билдирүү түшкөн. Издөө иштерине 9 куткаруучу, жергиликтүү туугандар жана милиция кызматкерлери тартылган. Издөө иш-чараларынын натыйжасында баланын сөөгү суудан табылып, туугандарына өткөрүлүп берилген. Булак Элдик медиа. Балбак Төлөбаев жаңы кызматты өкмөт башчысы сунуштады. Иште коронавируска каршы күрөшүүдөн баштаймын. Балбак Төлөбаев өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым уктуу өкүлү болуп тайындалды. Ал Супер KG порталына иште коронавируска каршы күрөшүү менен баштай турганын билдирди. Бул кызматка баруу сунушун өкмөт башчы Кубатбек Боронов берди. Ал Ысык Көлгө барып, өз элиңе кызмат кылып бер деп айтты. Мен саясатчы эмесмин, мамлекеттик кызматкермин. Муниципалдык кызматта жүрдүм. Өз элиме кызмат кылуу мен үчүн бийиктик. Ар ким эле өз элине кызмат кылгысы келет. Ошонун негизинде бул кызматка баруу чечимин кабыл алдым. Ишти коронавируска каршы күрөшүү менен баштайм. Андан кийин экономика, туризм жана башка 50гө жакын көйгөйлүү маселелерди чечкенге аракет кылабыз, деди Төлөбаев. Булак Супер KG. Өкмөт Сабиржан Абдыкаримов ооруканадан чыкты, кызматтан кеткен жок. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдыкаримов кызматтан кеткен жок. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынан билдиришти. Министр ооруканадан чыкты, ал учурда аралыктан иштөөдө, жакынкы күндөрдө ишке чыгат деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, буга чейин Сабиржан Абдыкаримов кызматтан кеткени тууралуу маалымат чыккан. Булак Элдик медиа. Кадамжай районунда 6 көпүрөнү сел алып кетти. Баткен облусунун Кадамжай районунда 6 көпүрөнү сел алып кеткенин УКМКдан басма сөз кызматынан билдиришти. 26-июнь күнү саат 19:30 чамасында Орозбеков айыл аймагында катуу жааган жамгырдын кесепетинен укуна сел өтүүчү сайынан сел жүрүп 6 көпүрөнү жараксыз абалга келтирген. УКМКнын Кадамжай райондук бөлүмүнүн ыкчам топ айыл аймак өкүлдөрү 26-июль күнү тактоо иш-чараларын жүргүзгөн, калыбына келтирүү иш-чараларын бүгүн уланат. Мындан тышкары аталган облустун Лейлек районунда жаап өткөн жаандын кесепетинен коктук колоктордон келген суулар Ош Баткен Исфана унаа жолунун 323-332 чакырымын Картаң айылына жана Өзгөрүш айылындагы ички чарбалык унаа жолун кум шагылга толтуруп, унаалардын үстүнө кыйынчылык жараткан. Унаа жол жабылган эмес. Булак Элдик